рахмат. Машине туралы сөз болып қалды, мұлап кетейін. Негізі келешекте Мухаммед Қадыр Шекеевич бұл мына үкімет мүшелерін шаһардың ішінде өзгөчө шаһар бийликтерин, мэрлерди мына экологияны сактоо жаатында өздөрүнө үлгү болуп мындай бир электромобилдерди же болбосо жана гибридтик унааларды колдонууга өтүш керек да, анткени баарыбыз ошого үлгү болбосок элге болбойт. Эми өкмөттө кемчиликтер да бар, позитив дагы бар. Кемчилик катары мен ойлойт элем, мына жакында ишкерлерге болгон кол салуу бул абдан жаман окуя болду. Стратегиялык объектте, аэропортто, ошол жерде камералардан коркпой кылмыштуу топтор кол салып ишкерлерге өлтүргөн, бул аябай жаман коңгуроо. Эгерде стратегиялык объекттерде ишкерлерге кол салуудан коркпосо, анда мындай бир көчөлөрдө эмне болуп атканын билбейбиз. Ушул абдан жакшы болгон жок. Экинчиден, сиздин кол алдыңызда иштеген балдардын жанагы өрдөк этине байланышкан чыр каарылашып алганы дагы өкмөткө, анын ичинде сиздин атыңызга көө жапты. Үчүнчүдөн, акча алып атканы далилденген адамдардын соттун чечими чыгып чыкпай атып чет өлкөгө көп качып кетип атканы. Ал жерде мына милиция, чек ара кызматы, ошонун баары иштеш керек эле. Ошонун баары коррупцияга каршы күрөшкө дагы мындай көө жаап атат, көлөкө түшүрүп атат. Ушул маселелер позитив катары мына патрулдук милиция. Бул абдан жакшы долбоор болду. Мына Грузия эң өнүккөн өлкөлөрдө ушундай бир мындай мыкты балдар кыздар, билимдүү балдар кыздар көчөгөйдө тартип сактап иштеп атышат. Ушул мындай оң жакка баласак боло турган окуянын бири дейм. Экинчиден, коопсуз шаар анча мынча кемчиликтер болгон менен элибиз көнүп баратат. Буга дагы мындай анча мынча өкмөт башчылары бара албаган чечкиндүү кадамга бардыңыз. Менимче мына элдеги мындай бир сөздү айтып атам да. Үчүнчүдөн, эң маанилүү тармак бул мугалимдерге 30% көтөрдүңүз. Бул мындай мугалимдер жалпы билим берүү тармагына чоң колдоо. Ушул менимче мыкты мактана турган нерсебиз болду. Эми мен сизге айтат элем, мына педагогикалык багыттагы сиз азыр өзүңүз айтып өттүңүз, номер 1 приоритет. Бул абдан туура. Педагогикалык багыттагы болочок мугалимдерге факультеттерде бюджеттик орундарга балдар толбой калып атат. Ошого мына 30% деп сөз болуп калды. Мына эсебин эсептеп көрсөк адистер менен болгону 9 миллиондун тегерегинде каражат кетет экен. Ошол болочок мугалимдердин дагы, ошолорго дагы менин өкмөтүм бар, мага кам көрөт менин өкмөтүм деп бир дем берели. Ушул 9 миллион бир жылына. Ошол педагогикалык багыттагы студенттердин стипендиясын дагы 30% көтөрбөйлүбү, кандай дейсиз? Мына министрлик, өкмөттө, каржы министрлиги бар эле 9 миллиондун мындай табууга мүмкүнчүлүк бар дейби, сиз эгерде туура көрсөңүз. Кандай дейсиз? Негизи бул жерде бул маселеде, по-моему, акча мындай эме болбош керек. Эгерде туура маселеси болсо колдойбуз. Жана сиз айтып атасыз да, мугалим болуп ошол мектептерге барып сөзсүз иштейин дегендерди колдойлу деп атасыз да, туурабы? Туура. Бул жагын карайлы канда. Туура. Бул жакшы сунуш экен. Сиздин токтом менен эле менимче жасасак болот да. Макул. Анткени ошолор мындай эртеңки келечегине, менин өкмөтүм мени азыртан камкоро баштады деп мындай моралдык жактан дагы жакшы болот. Туура. Анан мына бүгүн футбол деп атабыз. Футбол биздин мындай жалпы улуттуу жаштарды бириктирип турган бир чоң идеологияга айланды азырчы. Ошого бир чоң талапка жооп бере турган заманбап стадион куруу план барбы ушундай өкмөттө азырчы? План бар. Абдан жакшы маселе болмок да, баарыбызды ушул футбол бириктирип атат чынын айтканда. План бар, ал жерге жерди да дайындадык, инвесторлор да чыгып калды азыр. Кудай буюрса жакында баардык иш чараларды аягына чыгарсак анан баштайбыз. Бар. Биз эми элге да убада бергенбиз, футболисттерибизге да убада бергенбиз, күйөрмандарга да убада бергенбиз, ошон үчүн муну баштайбыз. Мына Сооронбай Шарипович өзү башында болуп баардык маселелерди мэриядан алына турган мыйзамсыз салынып алган жол жерлердин баарын алдырып атабыз азыр. Жанагы бизде баягы южный магистраль деп коет, ошонун үстүндөгү жерлердин баары мыйзамсыз атка минерлерге, бизнесмендерге берилип кеткен, ошонун баарын алып ошол жерге бүт спорт шаарчасы болот экен, өзүнчө шаарчасын кылалы деп атабыз. Бул реалдуу дейм, бул эми президентибиздин чоң проектиси болгон атат. Мына бюджетте прокуратура, башкы прокуратурага, омбудсменге мына көбөйгөн акчалар. Рахмат. Убактыбызды аяктадык, Жанар Кулунч. Рахмат, Жанар мырза. Сөз кезеги депутат Аттокуров Данияр Бексултановдо.